Конверт берет десек, мындай. Эми атайын чыккандан кийин жалпы бир туугандарга жаңы жыл менен куттуктап коелу. Мен деле учурашып албайм муну менен, чогуу жаткандай болбой. Жаңы жылыңыздар менен, урматтуу бүгүнкү концертке келген биздин азиз меймандар, кадырлуу коноктор! Жаңы жыл сиздерге жаңы ийгиликтерди алып келсин, ар бир мусулман пендесинин жүрөгүнө ыйман алып келсин. Куш келипсиздер бүгүнкү концертке. Жаңы жыл ар бир үй бүлөгө жылуулук алып келсин, газды алып келсин. Алып келем деп айттыбы, пусть алып келсин. Убада берген. Ачекей жумакей кыла бербей, светти нормальный жандырып койсун. Ким? Качан болсо эле бир ажы дары болгон экен, ошол ажы дары кайнанып кетиптир деп отура бербей, иштесин. Ким? Чоң жаңы жыл. Элдин баары бийликке келип отургузганда, оң колун антка коюп алып, бирдеке болсо кеп башы менен жооп берем деп айтып отура бербей, кеп башы менен жооп берсин. Ким? Экинчи жаңы жыл. 120 креслонун талтай минип алып, жвачка чайнап отурбастан, иштесин. Ким? Жаңы жылдар. Туура айтасың, иштесин. Эгерде иштей албаса, кайра башынан жаңы жыл болсун дагы, бөлөк жаңы жылдар келсин. Нормально иштесин. Иштесин, иштеп атасыңарбы, ишке бара турган эшик турабы? Эшиктен кирсин, секирип кирбесин, айтып коеюн. Ким? Жаңы жыл акем. Көчөгө чыгып алып, ким көрүнгөндү зордуктай бербесин. Ким? Жаңы жыл үкәң. Жаңы жыл акем мынтип айтты го, эмне секирдиң десем, мен жумушка бараткам деп. Жакшы экен. Тиги келесолор көрбөй турду, ошого чейин ошол жерден кирип аткам жумушка келгенде. Мурда эле ошол жактан кирип жүрсөң. Мына жаңы жыл деп атпайсызбы? Жок, мен ушуну ойлонуп калдым. Ушул азыр эмелерге караганда, тиги чиновниктерге караганда азыр популярный көз ачыктар болуп кетпедиби? Кечээ ушу көз ачыктардан Атамбаев жардамчы алып алса болмок экен да. Эмнеге? Жардамчы алып алса жакшы болмок да, айтмак да, Алмаз. Айтып коелу алдын ала. Мына заборуңду бийиктетип ал, мына 3 күндөн кийин ташип секирет деп айтат эле. Ооба. Неме? Биздин мэрияга дагы көз ачыктардан бирөөнү берип койсок болмок экен да. Эмнеге? Мунуну бекемирээк койгула, эртең уят болуп калып, арчаңар жыгылып калбасын деп айтып коймок да. Бүт карап турат элдер деп. Негизи куудулдар көбөйдү. Сен акең мынтип айтты го, убада берип аткандачы. Элдер жаңы жылды качан алып атса мынтты го. Эмне себептен газ менен светти даярдаган жоксуңар, кыш келип калды го десе мынтты го. Декабрдын ортосунда суук болуп кетерин билбей калдык деди го акам. Эми боштук болсо, бечара ысыкта чоңойт да, билген жок да. Сезон сезонго жараша примерно алмаштырыш керек. Эгерде таарынбасаңар, кыш жакындап калганда бизден нарындыктардан отуруш болот. Биз билебиз кайсы убакта көңүлдү эртерээк алыш керек экенчи. Анан декабрдын ортосунда жаз экен, гүл терип жүргөн го. Бир нарындык акеңизди шаарды башкарсын деп берсек, кечээ шайлоодо усунуптук го биз деле. Эмне деп? Шаар боюнча 350 миң шайлоочу бар экен, эмнеге 110 миң эле катышты десе, лыжа сезону башталып калып, элдер лыжа тепкени кетип калды. 240 миң адам тоодо жүрүп да шайлоодо лыжа. Көрөсүз? Кыргызстан боюнча чогултсаң 4 миң лыжа чыгабы өзү? Жок, мен деле түшүнбөй калдым, ошол күнү көчөгө чыксам, биягы Токмоктон, биягы Кара Балтаданга чейин лыжа тээп жүрүптүр да. Эмнеге? Зато Шайлоо бүтөөрү менен кой, элдин баарын ора кылбайын деп условия түзүп берди го. Үйдөн чыгаары менен муз тебе турган болуп калдык. Ынтымактуу жашап калдык го. Менин кошунам аялын өмүрү колтуктачу эмес эле, ошол күнү колтуктап алыптыр. Кайгыланып деп. Мына биздин балдардан деле талант өлүп кетсе, орусча билбейт, орусту көрсө айланып качса эле, бир күнү карасам, бир орус менен кетип алыптыр, колуп таштап, жыгылып баштап кетип. Негизи Жаңы жылда мына мен жаңы жылды куттуктап коеюн деп Баткенге бардым. Баткенден баштап түштүм. Аяз ата болуп, эми артист болгондон кийин аяз ата кийинип алып, аяз ата болоюнчу деп эле Баткенге кирип эле, «Жаңы жылыңар менен, аяз ата келди» десем, алар аяз ата дегенди башкача айтат экен. Эмне дейт экен? «О, аяш ата келишти». Аяз атаны аяш ата деп алышты. Анан? Андан кийин келип, Оштун бияк жагынан, өйдөрөөк жагынан кирсем, бир айыл бар экен. Ошол жерге киргенден баштап эле белектерди бере баштадым. «Мынакей, жаңы жыл кут болсун, ар бириңерге ынтымак болсун, мынакей белек, ме, алгыла белек» десем эле, эч ким унчукпайт. Көрсө, жанагы өзбектердин Онадыр деген айылына кирип алыптым мен. Түшүнбөй эле мени карашып эле, «Карбаба келди, карбаба» дешти эле. Ушул жака түшүп калган экенмин деп, сыр бербей, тынчыраак кетип калайын дедим да, болгон белектеримди бердим, салюттарды бүт ошолорго бердим. Эмнелерди бердиң? Салюттарды ошолорго берип таштадым. Жирдиз го, аларга эмне, салют бердиңиз? Алар жаңы жылда атпайт салютту. Качан атат? Алар жайында, июнда атат. Биздикилер арчанын жанына барып алса, алар мечиттин жанына барып алат. Мен деле бардым куттуктап коеюн деп, аяз ата болуп, белектеримди көтөрүп алып, Нарындан баштадым мен. Аяз аталардын мекени да суук да. Кыдырышты. Барсам, ит өлгүдөй суук болуп атыптыр. Суук да. Ушундай суук, айланайын, түпүргөн түкүрүгүң жерге түшпөй турсун, оозуңан чыгып эле тоңуп калат экен. Сындырып туруп таштап коюп жүрөм. Аяктагылар зубочистка колдонбойт экен, ичкерээк түкүрүп туруп, ошо менен кайра чукуп. Белекке деп арак алып барсам, арактарым тоңуп калыптыр, муз болуп. Анан эми алып кете бересиң, Жок, бер» деди. Анан эмне кылат экен десем, бутылкасын сындыр дагы, ичинде муз да, муз боюнча сындырып сындырып, бирден бирден кармап алып кел, жаңы жыл жакшы жылдардан болсун, бирден жалап коелу деп эле жалап коюп. Койчу, ашыр деп. Баягы ничке жолдор барды кар басып калды, дагы эле ничке жол боюнча турат го. Кайсы? Мен ушу кайын журтка барганда эле таң кала берем, силер жака барганда, кайын журт эми силер жака түшкөм го, түшкөм да коем, ошол жактан эле. Эки жол түштүң го сен че-то. Муздаксың да, байкабай түшүп калсаң. Карындаштарыңыз качан нормальный катын болмайынча, мен чекеден ала бергем керек болсо. Үч эле. Менин карындаштарым нормальный болгон үчүн дуңкулдап турасың. Жок, эми сизге окшоп майдаланып эле кетип атат, нарынктар кичине бизге окшоп здоровыраак болсун деп, тукумгарды көтөрүп койду. Оштон бар окшойт, э? А мен 20 жылдан бери Ошто жүрсөм, оштогулар мени жаман көрүп атат. «Мурун 20 жылдан бери ушул жакта жүрөсүң, давай кетип кал», — деди бир күнү. Эмне болду десем, кийинки учурда бала бакара майдаланып кетип атат деди. Мен акырын майдалап майдалап барып жок кыла берейин дедим. Негизи мындай ничке аяк, бир аяк жол болот го үйүңөргө кирген да. Ошол үйгө барат, эшикке кирет, анан кухня жака дагы ничке болот, бир адам бата турган эле жол бар болот го. Анан наркы эмеге барган, капка барган жок жол, ошо ничке жол. Жайында барсаң, чөп могул жерден болуп, природада жашайсыңар го. Анан чөбүңөр мындай болуп барып, анан өсүп туруп эле туалет жака барат, мындай басайып, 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 туалетине кирет, кыска кыска.